Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Мен бүгүн Кадамжай шаарындамын. Менин жанымда отурган Абдысхан аке. Абдысхан аке дагы биз азыр мен кокустан эле Абдысхан акени жолдон эле көрүп калдым. Көрсө, ушул LF8 продукциясыны ичкен экен. Мен да ичкенмин деп ошентип калды. Азыр жолдон эле таанышып, бул Абдысхан акенин кызы Бишкекте ушул LF8 продукциясын жөнөтүп. Сиз канчаны ичтиңиз LFти? Бир 30дан ашык ичтим да. 30дан ашыкты ичип, өтүнөн таш түшүптүр. Кандай болду, сиз өзүңүз айтып берсеңиз бизге. Мен ооруп калып, больницага түндөлөрү неме, приступ ушап келет элем да. Бир эмне эле, укол берет экен, жазылып калып, 10 күн, 15 күн жүрөсүң, дагы келесиң. Түндө ушайт бул. Ушаганда дагы кийинен УЗИге түштүм, улукманга, дагы бир эки жерге барсам, өтүмдө таш бар экен дейт. Кийин өтүмдө таш бар экен деп, Үмүтай кызым ошол Бишкекте жүрөт эди. Токтоң, мына ушундай LS8 деген дары бар, мына ушундан жөнөтөм, мына ушундан ичиң деди. Анан жөнөттү. Бир капсуласын бешке, төргө бөлүп ичип жүрдүм күнүнө. Кийин акырыда бар бүтүнчө эле ичип алат элем баарин. Ошентип 30дан ашык ичтим да энди, 30дай. Кийинен УЗИге түштүм, бир текшерилип коеюн десем, барсам, таза болуп калыпсың, неме, каяктан, кантип дары кылдың дейт да. Ким билет, мына ушундай дары ичип жүрдүм десем, жок, түшүп калыптыр, ичип эле жок деди. Кийин Бишкекке бардым бир тойго. Тойго барып, Бишкекте жүрүп, анан укам: «Жүрүң, бир республиканский текшерип коеюн сизди, мына ошентип өтүңүздө таш бар деп жүрөт деңиз», — деди. Бардык немеге, республиканскийге, текшердик. Барып анализдерди тапшырып, эртеси барсак, таптазасың деп анализ неме кылды. Ошону менен кудайга шүгүр, жакшыбыз, мынтип жүрөбүз, өттү таш жок, приступ жок. Жакшы. Бул карындашым күн дагы эле иче бериң дейт да энди. Уже бөйрөктө таш түштү, болду эми, ичпей эле койсом болот дейт да. Бирок 30дай эле ичиптир. 30дай эле ичип, ошентип ичип атканыңызда мындай эме бердиби, приступ бердиби? Жок. Эч приступ бербейби? Билген жокмун мен. Ичип алат элем, кете берет деп. Только суу ичесиң да анан кийин. Ооба, суу ичесиң. Өзү водозабордо иштейм да ана жерде. Мына шаарга суу мен берем да баарine. Смен келгенде смен менен турабыз, только суу ичебиз да эртеден кечке чейин эле. Рахмат, Асхан аке, оорубаңыз. Болуптур, силерге рахмат, кудай кааласа. Болуптур.